Баягының атасынан баласы артык чыккан данасы, Семетей Сейтеги көрөр болсоң, бул күндө көк күпүнү жамынып, көк жолборстой чамынып, көктөн акыл табылып, дал ушинтип турганда, далайынан да кырганда, кулан сурду мингенде, куюндатып киргенде, душманды койбой ирмемге, ырасында кыргыздар ылачындай тийгенде, Эри жанында элге кылган камылга, баягы Кутубийдин ак жолтой кулун сурду миниптир, курбалдашы Сейтектин ана кушу жүрүптүр, Байтайлактын бай мырза алда жанда бар экен, жалпы кыргыз ичинде 12 эрин ал жерде оролушкан чак экен, эң элине келген душманга, жеринин чегин бузганга, жылкысын тийип, уйкусун умаштай ачып чыкканга, ошондо катуулап гана уруш кылды Миңгу, каршы терши кезигип, кайраты гана мыкты сезилип, артынан кууп барганда, аңгемени салганда, аталардын журугун көрбөгөн жан арманда, мына ошондо бирге мыкты кытай бирине ушу кыргыз баласын тим эле талкандай чалам дегени, аркы атасы Кара Жой, берки атасы Шыпшайдар, Шыпшайдардын билгичи атаны кукуй дүнүйай аяламдын баарысын мунун талкан кылып жүргүсү, мына ушундай билгенге бузукунун үлгүсү, ошолордун баарысы ойдо болуп намысы, кыргыздан жылкы тием деп, ошо кылгылыкты кылам деп, булардын тамырын гана такыр кыям деп, өткөн алам деп, өзөкө канын жаям деп, кеткен кектин алам деп, кекиртектен саям деп, табам мынтип канам деп, талкандай кылып чалам деп, талон кылып салам деп, мына ушинтип келди эле ушуга белгиле, 100 жигит менен ээрчишип, кече жылкынды тийип алды эле, жыласты жанга салды эле, бүгүн кыргыз биригип, өлгөн жаны тирилип, өңчөй кыргыз баласы, өкүмү мыкты данасы, өнөрүн байкап карача, башында Сейтек хан болуп, баары журтка бак бурчун чыры салганы даң болуп, ат ойнотуп киргенде, аралайча жүргөндө, айла таппай буй буйлуп шашкандыгын карасы карачы, айла таппай какандын жаткандыгын карачы, айрымдары бүгүндө артын такыр карабай качкандыгын карачы, туруп албастан ордунда туйлаганын карачы, кабыргасы булкулдап куйраганын. Карачы, жүнү көчтөр жүдөшүп ыйлаганын карачы, кайраттуулар демденип, каптап кетер өңдөнүп, кайра баштан кыргызды качырганын карачы, кайратын баштан өмүнтүп ашырганын карачы. Аны ошондо байкасаң, шипшайдардын баласы, аты мунун чоң билгич бак бурчунда, муну ушул атагы мыкты жан эле мактагандай бар эле. Ошондо чоң керекти миниптир чоң билгичти карасаң, чоң бүлгүн салып жүрүптүр. Эң эри Сейтек эрендин алдын тосуп алыптыр. Манастын ушул мунуна маңдайлаша барыптыр, карагайдай найзаны кармап колгон алганы, чоң керекчен чоң билгич чойдо басып барганы. Эр Сейтектин алдынан эми тосуп калганы, алдындагы кереги атаны кукуй. Ошонун деле болбос өлөмүң, атан төдөй зордугу. Аны ошондо карасаң, чоң билгичтин чоңдугу, муруну тоонун буткулдай, булкушканды жуткудай, көзү тоонун сеңиридей, көрүнгөндү жегидей. Мына ошондо чоң билгич адамдын алпу дегидей, мына ушундай жан экен, жандалгычтай сүрү бар, жандын бүтү чогулса, жайпап кетер түрү бар, жан алгычтай чоң билгич жайын жакшы билип ал. Колундагы сүңгүнү козгоп колгон алганы, эрен Сейтек баатырдын алдын тосуп калганы. Мына ошондо береги эр Сейтектин алдына Кутубийдин ак жолтой, ана ошондон узунуп алдынан чыгып созулуп, чоң билгичтин ошондо алдын тосо калыптыр, маңдайлаша барыптыр. Аны көрүп алганда, аңдап назар салганда, чоң керекчен чоң билгич чойла карап кеп сүйлөйт. Мына ошондо чоң билгич мыктысын бек сүйлөйт: атаны гана кукуй бурутумуң, азыр сенин теремин ошо сакал гана менен мурутуң. Чындап жиним карматсам, бүгүн түгөтемин угутуң, түгүңдөн бери кырамын. Туура жиним карматсам, тукум курут кыламын деп, ошентип чоң билгич жана да туруп кеп айтат, жалданып бек айтат: жалгыз келип алдыма армандуу болбой калгыла, барып курут биригип, бар күчүңдү салгыла, жалгызың коюп жамың кел, жалпы бурут барың кел, бириңди коюп миңиң кел, пинарыңды коюп пилиң кел деп, ошентип күүлөнүп, күбө күбө күйлөнүп, гүрсүлдөп, чочко сүйлөнүп, оозунан түтүн шыркырап, көзүнөн жалын чуркурап, дал ошону көргөндө турар дейсиң ким чыдап? Жөн эле карандан көзүнөн оту төгүлөт. Аяламды бул кезде ооруп кетчү көрүнөт, ажыдардай оп тартып соруп кетер көрүнөт, өз билгенин чоң билгич кырып кетер көрүнөт, эң өкүмдү мынаң ушундай кылып кетер көрүнөт, өзөгүнөн кыргызды кыйып кетер көрүнөт. Мында ошондо бириги. Кара жоюн баласы, кармануучу данасы, Шымшайтардын уругу, жалпы Кытай тунугу. Мына ошону бек айтып, такыр тыйпыл кыламын, тозуку бурут деп айтып, толкундап анда турганда, тозоку курганда, эң ак жол таянда бек айтып, аялдай тургун деп айтып, кимдин кандай экени сөз күчүнөн билинбей, өз күчүнөн билинет. Кай бир жанды карасаң, кепке мыктың, эпке жок, кай бирөөнү карасаң, эпке мыкты, кепке жок. Эң оңбогур сага табылар өзүңдөй болгон кепке жок. Андан көрө береги айкалышка келели, анча кыйын болсоң, сен эме, кана кезек сеники, кезектешип көрөлү. Эл четине келипсең, кезегиңди берели. Айла жетсе койбостон, тим эле кызылдай канды төгөлү, кыргындашып көрөлү деп, ошондо көрдүңбү ак жол тойдой төрөңө, анда мынтип кебин кур деме. Ак жол тойуң ошондо чоң билгичтин өзүнө кезек берип тур деме. Кезегин чочкоң алган соң, кезеги келип калган соң, эң алгач кезек тийди деп атаны кукуй дүнүйө ай ойрондоюн муну деп, кезеги келип туру деп, мына ошондо күркүрөп, эң бир башкача үн сүрөп, чоң керикти камчылап, чокпор колгоң алганда, жанына турар эмес жан чыдап, алкынып колго салган, жолго салганы, антип жөнөп калганы. Аны ошондой карасаң, арткы жагы чаңдады, ал эмне болот деп көргөн жандар таңдады. Ошондо түтүн болуп созулуп, эми чоң билгич гана жөнөп калганы. Кукуй, эң алдындагы мингени аскар туудой сүрдүнү атырылып, бул күндө ак жолтой көздөй жүргөнү, ал демине булут деп, ошону көргөн жандар сүрдөдү. Кезекте турган ак жолтой өлөбү же өлбөйбү, эмне болорун билбеди. Ана ошондо гүрсүлдөп чоң билгич чочко дүрсүлдөп урган бойдон жеткени, жеткенде чочко неткени, карагай найза кармады, катуулап уруп калганы. Өпкө тушу деп, өлүчү жериң ушу деп, бел артка мекчейип, көз чекчейип, чоң керектин үстүнө чоң билгичиң ошондо чойло калып кекчейип, кош колдоп гана найзаң урганың, көрдүктү гана мындай кылганың. Эң атаны кукуйдун найзадан билгичтин ана ушундай кайраты, аскар тоодой айбаты, анча мынча жүнү бош, ана ошого чыдабай кетип калар айласы. Найзасынын күүсүнөн камгактай нечен балбандар жалпечип улап түшчүдөй, жакын кел жанына найза сайбай мурунтан эшендин иши бүтчүдөй. Ана ошондой балбанга. Карап тургун береге, качырып найза салганда, камыны уруп калганда, тиеректе найзасы, ак жол тойдун айласы, белиндеги кылычы, бекем экен ырысы. Кылыч менен чапканда, амалын мынтип тапканда, мына ошондо билгичтин түгөнүп калды жумушу. Денеге жетпей найзасы чарт бөлүнүп кеткени, амалы такыр түгөнүп, өз чегине жеткени. Мына ошондо береге ак жол той туруп дегдеде, колуна найза сермеди: «Эрен болсоң, чоң билгич, эми кезегиңди бер», — деди. «Кандай найзаң урарды, как өзүңдөн көр», — деди. Дал ошентип ак жолтой кулун сурду камчылап, куюнап, арттан чаңчыгап, дал ошентип баратат. «Атаны кокуй, дүнүйай, алды эмне болот?» — деп көпчүлүк жардап карашат. Куюндан бетер бөлүнүп, куюндап анда көрүнүп, кулун сурдун оозунан ак көбүк көбүрүп, ана ошентип барганы, ада найза сайганы, алда тала курду деп, колдой көр деп жалгады. Дал ошентип урганы, найза сунуп турганы. Ошол кезде чоң билгич баатыр экен, эр экен, бак бурчундун шер экен, каканчын менен чынма чын кармана турган чеп экен. Бунун найзаң урганда, булкуп сунуп турганда, зың зың этип кенебей, ак жол тойдун найзасын бычкагына теңебей. Мына ошондо чоң билгич чымынчакты дебеди, чымынчалык көрбөдү. Кайра кайра беттешип көрөр болсоң, эки шер качанкысын кектешип, бирин бири сүйгүнүп, кара жерге тирүүдөй азыр кирип кеттешип. Ошентип эки шер качпай туруп урушту, киши киши болгону. Ким көргөн мындай жумушту? Мына ошондон эки шер бир күн кечкең алышты. Ортосунан байкасаң, обону көздөй чаң учту. Көрүп туруп көпчүлүк эсиң ооп калышты. Көпчүлүк мынтип турганда, көбүрөөк найза сунганда, бара бара чоң билгич алы кетип баратат, кармашаң албай кайрадан шай кетип баратат. Ошону карап байкасаң, баштагыдай дарман жок, жай гана кетип баратат. Аны байкап турганы амалың чоң билгич анда мындай кылганы: «Ушул бойдон тим койсо, акыры бунун тим койбойт», — деп. Ошондо чоң билгич деринде муну туйганы, анда мындай ойлойлоп, акылда мынтип болжолдойт: «Тим койсоң, ушул бурутуң чыгарат мен угутум. Көрсөңчү мунун кылышын, көк найза колго албайбы, жайына койсом өзүмдү жайратып ушул салбайбы? Андан көрө арамга амал жолду табайын, калп эле мындан бүгүндө качымыш болуп калайын, кайра ретиме салайын, 100 жигиттин артынан кош ээрчитип алайын, качкан болуп бурутка буйгат жолго салайын, буктурманы табайын. Андан кийин береге арбагым мындан ашты деп, арба кургур качты деп, артымдан кууп барар деп, артымдан кууп барган соң аңгебени табар деп, ата журттан айрылса, анан бир айласын табармын», — деп. Ошондо чоң билгич: «Көрдүңбү мунун кабарын, көпкө акыл жаярын? Чоң билгич жайын сурасаң, атасындай бар эле, амалың артык жан эле, кайрат күчүң». Турмушунун калкагар туудой бар эле, кайратынан акылы эгешип турган эр эле, амалынан айбаты теңешип турган шер эле. Мына ушундай чоң билгич тула койбос дегеле. Амалы жигит турган соң, алы жетпей жаткан соң, арманга минтип баткан соң, амалды мындай кылганы, амал жолуга салганы, как ошондо чоң билгич качымыш болуп алганы, качуучу жолго салганы. Чоң билгич мындан качты деп, мына ошондон Акжолтой кое бербейм сени деп, атаны дүнүйай сол койбосмун эми деп, ошондо береге Таластан кууп билгичти, ошондо гана катуу жүрдү мен, артынан гана катуу сүрдү мен. Чоң билгич минтип турганда, артынан кууп Акжолтой аны ушинтип жүргөндө, атаны көкүй дүнүйө мына кармайм деп, мына жетип жайлайм деп, ана ошондо Акжолтой арт жагынан билгичтен кууп кетип барайтат. Эрте айткан сөзү кеч болуп, эки көзү төрт болуп, кош карегин билгичтен мына ошондой көз жашы жууп кетип барайтат. Качар жолун Акжолтой бууп кетип барайтат. Кылар айла таба албай, дал ошондо чоң билгич дамбалынын ичине тууп кетип барайтат. Амалы баштан бул күндө качып кетип барайтат. Айла таппай чоң билгич шашып кетип барайтат. Ара жолдон өлдүм деп, акыретти көрдүм деп, жашып кетип барайтат. Ана ошондо береге ажандаган 100 эрене орто жолдон жол тосуп, мына ошондо береге Акжолтой менен алышып, ара жолду чаң учуп, Акжолтойдун ошондо тизгинге колу багарышып, бет келген Акжолтой жыгып кетип баратат. Кыргынды мындан ушундай кылып кетип барайтат. Басар жолун билгичтин карыштап кетип барайтат. Арт жагынан жакындап арыштап кетип барайтат. Аны ошентип артынан кууп калган кезинде, арт жагында кыргыздар, алда нечен кыргыз бар, жалгыз барсаң өлдү деп, жаханнамды көрдү деп, жеке барсаң өлдү деп, жердин алдын көрдү деп. Ана ошондо бүт баары Акжолтойду белгилеп, арт жагынан жандашып, эң арткы жагын чаңдатып биригип калган кез экен. Кайран жан кыргыздын тирилип калган кез экен. Келген душман качты деп сүйүнүп калган кез экен. Көргөндөр жандан таптакыр түңүлүп калган кез экен. Баары кууп алганда, бак буручун көздөй салганда, артынан Сейтек кошу бар, Баймырза баатыр ошу бар. Ошолордун баарысы эми чындап кууп алышты, артынан куугун салышты, баягы тийген жылкыны ажыратып алышты. Эдилдин уулун эрмеги эл кеңесен келгени, эл кеңесен келгенин элдин баары көргөнү, эңсеп көңүлүм өлгөнү, бир да жаны коробой, өлүм болбой келди деп, өңчөй журт муну белгилеп, түрлүү кылып бул жерде эли минтип калыптыр. Эрендердин баарысы Кытайды кууп алыптыр, кыйгач жолго салыптыр. Мына ошондо береги Кытайды кууп жүргөндө, кыйгач жолго киргенде, кыйкуулатып Кытайды кыргызга туу сүргөндө, атаны көкүй дүйнө деп, ана ошондо. Чоң билгич, арманым гана айтам кимге деп. Ой, ошондон ара жолдо, чоң билгич, өлө турган болуп тур. Акырет бул күндө көрө турган болуп тур. Агызып көздөн көз жашын бүгүн төгө турган болуп тур. Аманат жаным бурканга бере турган болуп тур. Акырын өлөр алдында акылы башка топтолуп, айры буттуң адамдан амалдың кандай жок болуп, ана ошондо береге кеч бир дуба кез окуп, катары менен тез окуп, кытайынча кылдырап, калмагынча балдырап, ана ошондо береге суук дуба салганы, дубасын окуп калганы, дубасын окуп турганда, мына ошондо карасаң, бөкшөнүн баары мендирлеп, жаканын баары жамгырлап, атаны кокуй дүнүйө көз туман басып калыптыр, көйгөйдү минтип салыптыр. Арыктын баары тыгындап, жандуунун баары чыгымдап, асмандан алты сай менен шыбыргак, ошондон уруп шыбырлап, атаны кокуй дүнүйө күндүн көзү көрүнбөй, күн бүркөлүп кал деме. Мына ошондо, чоң билгич, бул амалга сал деме. Күндүн көзү бүркөлүп, күйүт басып, чүмкөнүп, кууган жоого жете албай, ошону кыргын кылып кете албай, алдынан тосуп бара албай, аңтара жыгып сая албай, ана ошондо кыргыздар ара жолдо кал деме. Баягы тийген жылкыны ошондон ажыратып ал демең. Ана ошентип кыргыздар аңгемеге кан деме. Жылкынын алып келишип, жылас болгон кытайдын сазайын колго беришип, сакал менен мурутун санап туруп терешип келгенден соң, кыргыздар бур кайнатып болушуп, мына ушинтип тоюшуп, баштагыдан оңушуп, мынтип жатып калды. Эми аларды коюп туралы, анжыдан кабар угалы, качуучу жолго салды эле, качып жүр алды эле. Арт жагы кандай болду экен, андан кабар алалы, аны ошол жака баралы. Аңдап көрсөң, билгичтин алда кандай талабы? Мында ошондо, чоң билгич, эми качып алыптыр, эңиш жолго салыптыр. Өлдүм талдым дегенде, чоң китенин алдына чоң билгич жетип барыптыр. Өнө бою кан болуп, кол кыймылсыз дал болуп, качып келген эрендер баары бирдей шал болуп, мына ошону көргөндө бак бурчундук таң болуп, көрөр болсоң, береге качып келген эрени башың үстү чаң болуп, аны көрүп турганда, аңдап көңүл бурганда, ошондо чоң ките туруп таңдадың.